Ассалому алейкум, урматтуу биздин YouTube каналыбызда катталуучулар жана ошондой эле көрүүчүлөр, амансыздарбы? Кайрадан биз түштүк Ош шаарыбыздагы Ош Жапалак унаа базарында турабыз. Азыр мен сиздерге Ош Жапалак унаа базарынын кире беришиндеги оң жак тарабындагы навестин ичиндеги, тагыраагы гараждын ичиндеги Матиздердин баалары менен тааныштырам. Тыгыз байланышта болуп, бизди карап туруңуздар, көрүп туруңуздар. Ушул жакта, бул жакта сыр чатак болуп чыгып кетти окшойт. Биринчи бааны үстүнөн экинчи баа болуп кеткендей. Биз көңүл бурбайбыз, кийинки биринчи машинабызды тартып баштай беребиз, унаабызды. Корея Вест, автомат коробка, Матиз, 2005 жылы чыгарылган, 0,8 объем, абалы жакшы. Телефон номерлери жазылып турат, байланышасыздар. Ушул Матиз мынакей, ички жасалгасы. Пробеги 187 000 экен. Ушул унаанын азыр баасын сурап көрөлү. Баасы канча болду, ака? Машинанын баасы канча унаанын? 350. 350 000. Абалы кандай, ака? Канча түшүп бересиз? 50 000би? 100 000би? Түшүп бересиз, э? Байланышасыздар жогорудагы номерлерге. Биз кийинки унаага өтө берели, урматтуу көрөрмандар. Матиз 3. Корея, автомат коробка. Байланыш телефон номерлери жазылып турат. Ички жасалгасын көргөзүп коелу. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, аке? Жакшысызбы? Унааны канча дедиңиз, аке? Наркы эгеси ошолбу? Аха. Баасы канча болду экен? Сизби? Эгеси ким экен? Эгеси сизби? Мейли, ошентсе да бул унааны көргөздүм. Мынакей, көрдүңүздөр. Телефон номерлерине байланышасыздар. Эгерде эгеси келип калса, сурап көрөбүз, байланышып. Кийинки унаа дагы Матиз, 2008 жылы чыгарылган, 3. АБС бар экен, баардыгы кошумчаланган дейт. Ички көрүнүшүн көргөзүп коеюн. Сизденби? 460 дейсизби? 460 000 дейт. Кам барбы, ака? Канча? Наркы унаа дагы сизге тийиштүүбү, ака? Жок, меники. Машина ошол аканики деди го. Жок, о номери башка болду. Ошо меники деп алам, 460. 460 000 экен, урматтуу көрөрмандар, экөө тең баасы 460 дейт. Биз кийинки унааларга өтө берели. Daewoo Matiz, 2007 жылы чыгарылган. Салам, кандайсың? Ва алейкум ассалам. Унаа сеники? Атаң каякта? Кана? Сизби? Ассаламу алейкум. Жакшысызбы, ака? Рахмат. 20 000, 2007. 320 000би? Тартып аткан чагым азыр. 320 000 дейт, туугандар. Арзандатып бересизби, ака, дагы? Канча? Тоголокпу? 300 000гө берем дейт. Сыртынан абалында сөз жоктой көрүнөт, ака. Ички ден соолугу кандай? Жакшыбы? Баардыгы жайында. 300 000 дейт, урматтуу көрөрмандар. Сүйлөшөсүздөр, байланышасыздар, алып кетесиздер. Кийинки унаага өтөрөлү. Корея. 108 объем. Салбай эле койчу. Эгеси жок экен, бул жак тарапта жок окшойт да. Телефон номерлерин жазып коюптур, байланышасыздар. Матиз 3. Кийинки Матиз 3. Коробкасын ачып коюптур. Бул жакта 2009 жылы чыгарылган, 08 объем, свежий перегон экен, автомат коробка, Корея дейт. Сизден бака? Эгеси ким экен? Сизби? Мынакей ички көрүнүшү. Баасын канча кылып бересиз, ака? 350, 450. Камайт арзандатып бересизби, ака, дагы? Канча болот, ака? Кем? Сүйлөшөбүз дейт, урматтуу көрөрмандар, мына келесиздер. 350дөн, 450дөн төмөндөтүп, арзандатып түшүп берем дейт. Кийинки унаага өтө берейин. Чыгарып койдум телефон номерин. Корея идеал дейт. 08 объем, 2004 жылы чыгарылыптыр. Баасын сурап көрөлү жагаман. Ассалому алейкум, аға. Эгеси сизби? Жок, эгеси. А, сизби? А. Демек, баасы чечилейин деп койгон окшойт, а? Же баалашып атасыздарбы? Көрүп атат. Канча сурадыңыз? Россияга кетип аткан экен, таштап кетип келгенде акчасын. Эми кыргыз келишсе болот да. 100 000 беребиз азыр. Жол кирасың. Келгенде нак берем дедиңиз. Калганын келгенде шарт. Дагы 100 000 кошуп берем деп. Пробеги канча? Пробеги канча? 5481 экен. 255 481 пробег. Баасын канча дедиңиз, ака, сиз? Баасын 320 кем бар. Сиз канчага сурадыңыз? 250. Нак акча жакка кетпесин. 320 деп атасыз да сиз, а? 320 кем бар. Сиз 250 депсиз. Пробегин берип атам бука. 5000 пробегинен сурап атам бука. Эл карап турат эми. Баалашыңыздар эми ушул жерде. Колду кармап. 255 экен. Мен 250. Кайсы жерде миндиңиз, ака, бул унааны? Мен Жок, кайсы жерде миндиңиз? шаарда эле. Ош шаарында элеби? Такси. Же өзүңүздүн чарбаңызга? Өзүм. А. Бирок көп деле эмне кылган эмесмин. Мына кандай алсам, ошо боюнча. Менен мурдагы алган адам, мен алган адам дагы карап турат. Мен ошо кишиден сатып алгам. Кимден алгансың? Акадан алгам. Оом толковый 250 миң бериптир, урматтуу көрөрмандар. Пробегин санап бердим да. Дагы 70 миң күтүп атат экен эми. Дыйкан деле, аларман деле айткан баасын алып же айткан баасын сатпайт. Ошондуктан баалашышат. Несі жок да, косяк жок. Бүт полный комплект, электропакет. Бронированный молдинги деп коебу да. Электропакет бар жолу. Булар хром. АБС бар. Бүт иштейт. АБС бир жагында барбы? А? Жагында эле барбы? Астында. Бар жагында. Бар жагында барбы? Жок. Эки баллон болсо керек алдында. Алдында эки баллон да. Бирөөнүндө эле бар эми. Бирөөнүндө эле болобу. Бирөөнүндө эле ABS бар. Билбейм, ака, АБС-ин текшербеп. Бирок иштейт да. Полный иштейт. 320 кеми бар деп атабыз. Баасы жакшы чыгат окшойт жада. Оом газды берип атат. Күтүп айда. О, машина жактыбы? Өзүңүзгө аласызбы? Күйөө балам алабыз. А, күйөө балаңызга алып бересизби? Маниктер. Оом күйөө баласына машина алып берип атат экен. Өзү алат. А. Азыр буну көрүп аткандар, эх, мен да кайнатам ушундай, мен да ушундай деп атса керек, э? Эмне ушундай болуп Кээ бирлери кейип аткандыр, кээ бирлери окшош экен деп аткандыр. Капотду ачып коет экенсиз. Бир сыйра моторун көргөзүп коелу. Жылтырайт. Жылтырап жылтырап турат. Эмне титиреп атат, ака, бунуңуз? Өзүнүн иши. Титиреп жүрөттүр дебейсизби? Жок, нормально эле. Мына оңдо KG каналы. Жакшы экен, урматтуу көрөрмандар. Биз болсо аларман агам менен сатарман агабызга. Ийгиликтерди каалап, жылы берели, кийинки унааларды тартып, баасы бышып калса келебиз. Кудай кааласа. Мейли. Ишиңерге ийгилик. Рахмат. Корея, автомат коробка, 2003 жылы чыгарылган. Матиз канча, ака? 350 000. Ачканда эле 350 000 дедиңиз го. Салам алейкум. Качырбай бир мындай пастан өйдөгө баштап келсеңиз, ака. Кичине түшөбүз да. Кичине канча, ака? Азмаз түшөбүз да. 300 000бү? Жок, кичине эле. Кичине элеби? Пробеги 235 000 экен, а 539. Абалы кандай, ака, машинанын? Унааны карап эле бир билип коюш кыйын, минип жүргөн сиз билесиз. Кудай кааласа, жакшы. Абалы жакшы, а? Дыйкансыз. Дыйкан. Жакындаштырып айтып койбойсузбу, 300 канча болот? 340. 340 000, 10 000 сом түшөсүзбү? 10 000 сомдук бензин куюп келген окшойсуз. Каерде жүрдү, ака, унааңыз? Ош, Ош. Ошто элеби? Ийгилик каалайбыз, ака, сатып алыңыз. Урматтуу көрөрмандар, мына ушундай 340 000ге, баасы келсе билем дейт. Телефон номерлери турат, байланышасыздар. Дагы бир Матиз 3, 2009 жылы чыгарылган, 0,8 объем, Корея, автомат. Ички жасалгасы, көрүнүшү мына. Ака, баасын канча дедиңиз? 470. Ками канча болот, ака? 400бү? Тапса болот. Эми канча болот дегеним, көрөрмандар сурашат. Макул, байланышып, телефон номерлерине чалып сүйлөшөсүздөр. Мына, урматтуу көрөрмандар, бул жакта жазылып турат. Болушунча, урматтуу көрөрмандар, сиздерге жакка тартып, арзандатып сүйлөшкөнгө аракет кылып атам, сүйлөшөсүздөр. Дагы бир Матиз 3 экен, аэробак, АБС бар дейт, 2009 экен. Сизденби? Унааны кулуптап, эгеси кетип калган окшойт. Телефон номерлерин жазып коюптур, байланышасыздар. Урматтуу көрөрмандар, биз кийинки унаага өтө. 2008, объем 1, механика. Унаа оңдоо kg канал, Унаа оңдоо kg каналына катталыңыздар азыр. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз, амансызбы, ака? Пробеги канча дейт, ака? 141 000. 141 162 дейт, а баасын канча кылып бересиз, ака? 280 деп атам. 280 деп атасыз, канча түшүп бересиз, ака? Алар ошо 165ке берем да. 265ке. Ой, урматтуу көрөрмандар, сүйүнүп кеттиңиздер окшойт, 65 000ге берет экен деп. 265 000. Албетте, жаңылбасак, мүдүрүлбөс туяк болбойт дейт. 265 000ге түшүрүп койдум мынакей агамдын унаасын. Абалы кандай, ака? Буну каерде минип жүрдүңүз? Өзүм эле мингем, 8 ай миндим да. Шаарда? Шаарда эле. Ходовой ден соолуктары кандай, ака? Ходовойлор орто, жакшы. Ходовойлор ден соолуктары орто экен баардыгы. Мынакей, 265 000 дейт, сүйлөшөсүздөр. Урматтуу көрөрмандар, байланышып көрөсүздөр. Дагы бир Матиз, 2004. Автомат коробка, 243 000 экен пробег. Качып кеттиңиз го, ака. Жана мунун эгеси ким экен? Баасын жазбаптыр, телефон номерлерин калтырыптыр, байланышасыздар. Жана ушул унааны тартайын десем, эгеси качып кетти эле. Бул жакта жүрөт, ана качып жүрөт мына жакта. 2008 жылы чыгарылган, объем 1, механика. Баасы канча, ака? 360 000. 000 экен пробеги. Болушу канча болот, ака? Азыр беребиз. Кайсы канал бул? Унаа оңдо KG канал. Болушу канча болот, ака? Аз мазыңыз так айтып коериң. Сүйлөшөсүздөр, урматтуу көрөрмандар. Кийинки унаага өтө берели. Матиз 2, 2005, 58 объем. Абалы жакшы экен. Заводской дейт. Салонунда сөз жок. 237 миң дейт пробеги. Аста секинден келаткан учурубуз. Дагы бир Матиз 2, 2004, 8 объем, Корея, автомат коробка. Пробеги канча, ака? 230. Баасы канча болот? 340. Кеми барбы, ака? 330бу? 340тан 330 миңге түшүрүп берем дейт. Шаарда эле минилген ака муна? 340 миңге берем дейт. Байланышып көрөсүздөр. Дагы бир транзит номер экен мына. Бул жакта номерин дагы алып койгон окшойт да, сатып алып даяр кылып койгон окшойт. Из Германия дейт. Механика. Аэробак бар экен, АБС бар экен. 2009, катализатор, 108 объем. Сизденби мына? Эгеси жок экен, телефон номерлерин калтырып коюптур, байланышыңыздар. Корея, автомат коробка, 2004. Ассалому алейкум. Амансызбы, ака? Туткандар узууларыңыз кабыл болсун. Пробег 167 экен, а? 167 467 дейт. Баасын канча кылып бересиз, ака? 340 деп атасызбы? 300гө берип бересиз. Канча болот, ака? 340 деп атат экен, 320 миңге берем дейт. Ийгилик каалайбыз. Ээсин таап кетсин ушул унаадагы. Матиз 2. 2005 жылы чыгарылган, 08 объем. Абалы жакшы дейт. Корея экен. Пробеги 219 миң дейт. 285. Баасы канча болду, ака? 350. Кеми барбы? Канча, ака? Алармандар сурайсыздар. 350 дептир. Кийинки унаага өтөлү. 2005, масляный дейт. Автомат коробка. 461 миң пробег дейт. Ассалому алейкум, ака. Кандайсыз, жакшысызбы? Унаа сизденби? Канча дедиңиз? Матиз 2. Корея. Чыгарылган жылы 2005, 08 объем. Болор баасы канча, ака? 330 миң дейт. 213 миң пробег. Дагы бир Матиз 3. Корея, автомат коробка. Болот ооба. Ассалому алейкум, ака. Отура бериңиздер, сиздерди албайм. Баасын канча дедиңиз? Сиздин сатарман сизби? 450. Канчага сурашты, ака? 390. Канча деп атасыз? Берейин деп атасызбы? А? Канчага келип калды, ака? Берейин деп атасызбы? Ошого дидиңизге жетпей атабы? Канча жетпей атат? Дыйкансызбы, ака? Ооба. Же алып сатарсызбы? Пробеги канча, ака? Пробег 183. 183. Абалы кандай экен унааңыздын? Акам уялып атат экен, 390 миңге келиптир. Не деген неме кылам. Ака, дагы канча көтөрүп атат ака? Ha, я ошо алса ham болот. Канча кылдыңыз, ака, болушу? А, сураппы? Сиз канчага сурадыңыз? Сурай албай атасызбы? 390 миңге барыптыр ушул унаа. Не деген немеде чыгат э? Унаа оңдоо kg каналынан. Не деген? Унаа оңдоо kg каналынан. Урматтуу көрөрмандар, Матиз 1, Матиз 2, Матиз 3, жалпы Матиздердин баалары менен сиздерге тааныштырдым. Жекшемби күн бүгүн. Туткан орозоңуздар кабыл болсун, урматтуу көрөрмандар. Навестин ичиндеги, тагыраагы гараждын ичиндеги Матиздин баалары менен таанышып алыңыздар. Кээ бирлеринин эгеси жок экен, ээси. Ошондуктан байланыша албай калдык. А баса бул агамдан сурап кетейин. Сатылдыбы, ака? Жок, багылып кетишти. Канча кылды, ака? 290го бербейсиңби деп. Баягы канча деп атты эле? 250 деп атты. 250 деп атты эле. 290го чыгардыбы? Чыгарып, азыр ойлонойлучу деп кайра өздөрү кайтып кетиштиби? Тынччылык. Сизчи, дидиңизге бардыбы? 290 миңге берет белеңиз? Эми берсинчи, көрөбүз да. Сиз башында бааны канча деп аттыңыз эле? 320. 320. Демек, 30 миң тегеренип калыптыр да. Демек, дидиңизге деле жетип калыптыр, э? Жетип калды уже. Урматтуу көрөрмандар, байланышыңыздар. Дидине жетип калыптыр акем. Сөзсүз түрдө аларман, сатарман экөө айткан баасына сатып же ала албайт. Ошондуктан байланышып сүйлөшөсүздөр, келишим баада сүйлөшөсүздөр. Биз болсо Машина kg. Машина kg да? Жок. Унаа оңдоо kg каналы. Унаа оңдоо kg каналы. Биз болсо Матиздердин жалпы чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Биздин каналга катталып, жаңыдан көрүүчү болсоңуздар, ийгиликтерди каалап, колдоп коюңуздар, урматтуу көрөрмандар. Сиздерге дайыма унаалардын ар түрдүү баалары менен чыгарылыштарын тартуулап турабыз.